dikkat iliktöö, tıkır suramcılığı arkılığı jana mergençilik çoğu bolgon 6 kızmatker kolunda iştep durup, emne üçün jetekçisin üygö jetkirip koybogondugu teskerinçe прокуратура тарабынан кылмыш иши козголгон бирөөнүн машинасына калтырышканы күмөндүү эмес деп эч ким айта албайт. Өздөрү органдын адамдары болуп туруп, мындай шалаакылыкка жол берүүсү жана жалган жала жабуу үчүн ишканасында кылмыш иши козголгон жетекчини мергенчиликке чогуу алып чыгышкан. Чыгышканын бир алдын ала пландалган кара иш экенинин далили. Анарбай бир туугандары окуя болгон күнү издеп барышканда эки орун басарын эки түрдүү сүйлөп жатканын. Бул кылмышка алардын тиешеси бар экенинин далили. Анан дагы бир күмөндүү көрүнүш ошол прокурорлордун бирөөсү намаз окуган, динди сыйлаган адам дешкени таң калыштуу. Ал динди сыйлаган инсан болсо, бул окуяга көз жумуп көрмөк.